Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу YouTube каналынын көрүүчүлөрү! Сиздер менен биз бүгүн кантип жерди өлчөйт, ошол боюнча айтып өтмөкчүбүз. Жер участогуну, бизче айтканда, чекти кантип өлчөйт, ошону айтып өтөйлү. Биз ар дайым эле жер өлчөп жүргөн мезгилде узуну 100 болсо, туурасы 10 болсо, демек, бул 10 сотик болуп эсептелинет. Муну баардыгыбыз эле билебиз. Бул боюнча 100дү 10го көбөйтүп коебуз. 100дү 10го көбөйткөндө 1000 болот. 1000ди 100гө бөлгөндө 10 сотик келип чыгат. Ал эми мынандай үч бурчтук жерлер боюнча узуну 82, туурасы 46, бул жак туурасы 25, бул жагы 76 болгон учурда кантип эсептейбиз, ошол боюнча айтып өтөйүн. Демек, мындай учурда узуну 82, 82ни 76га кошобуз. 76, 82ни 76га кошкондо 158 келип чыгат. 158ди эми экиге бөлөбүз, анан 79 чыкты. Демек, узуну жалпысынан 79 болуп эсептелинет. Ал эми туурасы 46, бул жагы 25. 46га 25ти кошконубузда 71 чыгат. 71ди экиге бөлөбүз, экиге бөлгөндө 35,5 чыгып атат. Эми узун туурасыны бири бирине көбөйтүп коебуз. Узуну 79, экиге бөлгөндө 79 чыкты. Ошону туурасы экиге бөлгөндө 35,5 чыкты. Ошондо 79го 35,5ды көбөйткөнүбүздө 2804,5, мындайча айтканда, 28 сотик, 28 сотик 45 десятик жер чыкты. Эгер дагы мындай кылып койсок дагы болот. 28, 2804,5ды 100гө бөлсөк, 28,45 толук чыгат. Ошентип эсептеп койсок дагы болот, достор. Рахмат көңүл бурганыңыздарга үчүн. Кичине болсо дагы менин видеом пайдасы тийсе, кубанычтамын силерге. Биздин каналдан алыстабаңыздар, ар дайым жакшы видеолорду чыгарып турабыз. Саламатта болуңуздар. Подписка кылып, коңгуроочо түймөчөнү басып коюуну унутпаңыздар.